сабак. Саламатсыңарбы балдар. Бүгүнкү кыргыз тили сабагыбызды жагымдуу маанай менен баштайлы. Окуу куралдарыңарды даярдап, сабакка көңүл бургула. Балдар, буларды салыштыргыла. Эмнелер жазылган? Биринчи сапта сөздөр. Ал эми экинчи сапта сүйлөм. Сүйлөм эмнелерден түзүлөт? Сүйлөм сөздөрдөн түзүлөт. Анда бул сүйлөм канча сөздөн түзүлдү? Бул сүйлөм 3 сөздөн түзүлдү. Эми балдар, сөз жана сүйлөм деген эмне? Эрежесин эстегиле. Оба, сөз жеке бир маанини билдирет. Ал эми сүйлөм бир же бир нече сөздөрдөн түзүлүп, бүткөн айрым ойду билдирет. Бул балары деген сүйлөм кандай мааниде айтылды? Оба жайынча айтылды. Анда бул кандай сүйлөм? Бул жай сүйлөм. Демек, бүгүнкү сабакта жай сүйлөм. Бүгүнкү сабакта жай сүйлөм боюнча алган билимдерибизди тереңдетебиз. Сүйлөм түзөбүз, салыштырабыз. Байланыштуу көркөм сүйлөйбүз. Эми балдар, текстти түшүнүп окуйбуз. Эми бул сүрөттү кара. Сен бул дагы мышык деп ойлойсуңбу? Кунт коюп жакшылап карасаң, бул такыр башка жандык экенин көрөсүң. Бул сүлөөсүн. Сүлөөсүн абдан сүрдүү. Кызыктуу бекен? Келгиле, азыр бул үндү угуп көрөлүчү. Бул эмненин үнү деп ойлойсуңар? Туура, сүлөөсүндүн үнү. Текст эмне жөнүндө болду? Оба, сүлөөсүн жөнүндө болду. Текст кызык бекен? Жактыбы? Анда сүлөөсүн тууралуу маалыматты ушул китептен окусаңар болот. Текстен жай сүйлөмдөрдү тапкыла. Оба жай сүйлөмдөр. Кунт коюп жакшылап карасаң, бул такыр башка жандык экенин көрөсүң. Бул сүлөөсүн. Сүлөөсүн абдан сүрдүү деген сүйлөмдөр жай сүйлөм. Кандай сүйлөмдү жай сүйлөм дейбиз? Эреже чыгаргыла. Болуп өткөн жана боло турган окуяны көрүнүштү жайынча баяндаган сүйлөм жай сүйлөм деп аталат. Жай сүйлөмдүн аягына чекит коюлат. Бул сүрөт боюнча жардамчы сөздөрдү колдонуп жай сүйлөм түзгүлө. Мисалы, сүлөөсүн, жапайы, жырткыч, жаныбар, мышык, үй жаныбары.
Сүйлөмдөрдүн аягына кайсы тыныш белги коюлду? Оба, чекит белгиси коюлду. Келгиле балдар, бул табышмактын жандырмагын тапкыла. Уктаарында бүрүшүп, аяк бутун жазданат. Колтугун чыттап кырылдап, коңуругу таш жарат. Бул эмне? Бул мышык. Табышмак канча сүйлөмдөн түзүлдү? Оба, эки жай сүйлөмдөн түзүлүп, мышык жөнүндө жайынча баяндап, аягына чекит коюлду. Азыр балдар макалды окуп түшүнөбүз. Билим көптүк кылбайт, өнөр аздык кылбайт. Демек, билимдүүнүн сөз өткөр, мергенчинин көз өткөр. Макалдар эмне жөнүндө болду? Оба, билим көптүк кылбайт экен, ал эми өнөр аздык кылбайт экен. Ошондуктан талыкпастан билим алып, өнөрүңдү жашырба. Ошондой эле билимдүүнүн сөзү так жеткиликтүү болот. Ал эми мергенчи жаңылбай, таамай атат. Булар кандай сүйлөм эле? Оба, ойду жайынча баяндагандыктан жай сүйлөм болот. Эми кийинки тапшырмада сөздөрдү ордуна туура коюп, сүйлөм түзгүлө. Сүлөсүн, жашайт, аймакта, суук, жашайт, суук деген сөздөр. Текшеребиз. Сүлөсүн, суук, аймакта, жашайт. Куйругу кыска салгандай кесип, кыска. Куйругу кесип салгандай кыска. Булар кандай сүйлөмдөр? Оба, жай сүйлөмдөр. Жай сүйлөмдүн аягына чекит коюлат. Ал эми кийинки тапшырмада сүйлөмдү окуп, сөздөргө талдоо жүргүзгүлө. Сүлөсүн токойдо жашайт жана абдан сүрдүү. Эмне сүлөсүн? Заттын атын билдирген сөз. Эмне токой? Заттын атын билдирген сөз. Эмне кылат? Жашайт. Кыймыл аракетти билдирген сөз. Кандай? Абдан сүрдүү. Заттын сын сыпатын билдирген сөз. Бүгүнкү сабакта эмнени үйрөндүк? Оба, жай сүйлөм деген эмне экендигин. Боло турган окуяны жайынча баяндаган сүйлөм жай сүйлөм деп аталарын. Жай сүйлөмдүн аягына чекит белгиси коюуларын. Сөз жана сүйлөмдөрдү салыштырдык. Мышык жана сүлөсүн жөнүндө маалымат алдык. Ушуну менен балдар сабагыбыз аяктады. Ар дайым билим алуудан талыкпай, китепти көп окуп, сөз байлыгыбызды өстүрүү менен алган билимдериңерди пайдалана билгиле. Саламатта калгыла.